Бул квартираны мен кызыма алып бердим. Бул Ислам Каржы компаниясынын соц баракчаларынан, интернеттен карап, эч жактан бери ойлонуп жүргөнбүз, ушул жактан алсак деп. Анан ушул балдарымдын, неберелеримдин мектебине жакын ушул райондон издештирдик. Анан издештирип, ушул квартираны таап алдык. 6 ай мурун акчасын төлөп койгонбуз, 15%ин. Анан 6 айга жетпей эле уже очередибиз жетип калды. Анан алып калдык. Буюрса, мына алып, бүгүн кирип атат кызым. Рахмат ушул компанияга. Элдерге айтат элем: ишенгиле, бул чын. Ошо биздей болуп үй алгыла балдарыңарга, неберелериңерге. Ошол айтарым. Рахмат компанияга. Иштери ийгиликтүү болуп, эч талыкпай иштей беришсин, ошол элдин довериясына кирсин.